Достор, жолго чыксаң жорго мин. Менин жоргом буйруса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Коомдук биринчи канал жана Нурбаев Лайф YouTube каналы авто караоке долбоору. Бүгүн бизде конокто Джонни. Жарык болуу. Жашоомдо Кандай мюл жаралып калды бул күттүм ай чалбыз. Бул ыр негизи 2006 жылы жаралган. Обону. 2006-бы? 2006 сөздөдүн обону 2006 жазылып, баягы гитара менен отуруп, диктофонго жаздырып койгом. Анан ошо боюнча диктофондо жүрө берген, анан диктофон жоготуп алдым. Жок, жоготуп алдым. Телефонду жоготуп алдым. 10 жылдан кийин үйдү уборка кылдым. Диван насыш көрөйүн иштеп турда болду. Ошо анан сөзү болсо могу кышында жазылды, ошо 2018 январь февраль айларында жазып. 12 жылбы э? 12 жыл 2008 дедимби? 2006 деп отпойсуз. 2016. Аха. 2016 жазылды. 2006 экен деп отурчу. Жок, 2 жыл мурун жазылган обону. А, сен 6 дедиң ошо айтып калып. 16. 16, 2016. А, сөзү болсо кышында жазылган. Анан ошо. Өзү эмне болуп күттүм ай деп, сөздүн автору ким деди? Негизи 70% мага таандык. 30% ошо акында кечине тууралап келип жүрөт. Оңдоп берди. Оңдоп. Күттүм ай бул өзүм турмушуман алынган тарыхтан алынган ыр да. Тарыхтанбы бирок? Байыркы кыргыз эли тарыхтанбы? Же турмуштанбы? Турмуштан да. Турмуштан. А айтып берчи, эмне болду эле, кандай болду эле, күттүм эле. Негизи бул нерсени айтып эле жүрөм. Радиолорго барганда, баягы эфирлерге барганда анан баары эле билет болуш керек уже бул баягы. Эми айыр келсе калып айтып атасың да? Бизге чындыгын айтып.
Көп учурда сиз спорттук мелдештерге акча коёсузбу? Эми сизге 1xbet'тин официалдуу тиркемеси менен оңой. Анткени 1xbet сиз каалаган спорт мейкиндигиндеги мелдештерге акча коюп утуп алсаңыз болот. Приложение 1xbet'ти уюлдук телефонуңузга көчүрүп, регистрация кылып, каалаган убакытта, каалаган жерде өзүңүзгө жаккан спорттун түрүнө ставка коюп аласыз. 1xbet ишенимдүү букмекер. Достор, улантабыз. Автокороокенин кийинки коногу колчолор менен тазалабыз. Чолпон Талипбек. Сен жөнүндө ойлорум, деги кандай жансың ойлондурган. Ким экен ал? Мен байланам өзүңө, орун берем жүрөк борборунан. Музду эриткен көздөрүң жайдан жылудак, тузду кеметкен эриңдин таттуу болуп периште бакыт жолуна багыт алса күнөй ачылам. Жай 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 тартыламын сени карай, ай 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 жүрөгүмдүн нурунарна. Жай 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 жүрөк мени сүйөмдөчү, ай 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 барайын мен сени өпчү. Корбочум болуп жүрчү сен. Сени көздө басам. Чай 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 тартыламын сени карай, ай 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 жүрөгүмдүн нурунарна. Чай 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 шырап мени сүйөмдөчү, ай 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 барайын мен сени эрчи. Бизде конокто Чолпон Талипбек. Чолпон, кандай? Жакшы, саламатсызбы? Кош келиңиз. Кош келиңиз автокороки долбооруна. Кандай жүрөсүз? Жакшымын, рахмат. Эмне жаңылык? Жаңылык? Ага. Жакынкы арада буюрса клип тартам. Азыр даярданып жатабыз. Бийди коюп, арыктап дегендей. Диетага отуруп, залга барып. Ошо бийди коюп атсаң арыктайсың да туурабы? Ооба. Көп бийге басым жасап атырбыз мынча жыл. Ал эмне себептен? Балким партнер жакшы биле алмачы. Жок, андай деле эмес, бирок мындай көп иш болуп бийге убакыт жетпей калды. Ушундай го. Жакшы. Чолпон Талипбек, урматтуу көрүүчүлөр, нон-стоп дуэтин солисткасы, солисткасы туура турат, э? Ооба. Максат болчу жана мына Чолпон Талипбек. Учурда Чолпон ал проект бүттү, э? Ал проект бүттү. Жаңы жылдын алдында, декабрь айында 2017. Ооба. Келишим бүттү. Анан кийин биз баарыбыз чогулуп ушундай чечимге келдик. Ар бирибиз чогулуп беш бармак чеппи? Мындан нары дагы өсүш керек. Алексей беш бармак чебейби? Баарыбыз чогулуп жакшы эле мамиледе, жакшы эле мындай жакшы сөздөр бири бирибизге айтылды. Наконец-то деп. Наконец-то деп. Наконец-то. Чын эле 8 жыл жакшы өттү. 8 жыл. 8 жыл болуп кетти, элестетсиз. Билинбей эле 8 айда эле өттү. Чын эле. Ар бир нерсенин башталышы болот, анан кийин аягы болот дегендей. 8 жыл бул чоң эле убакыт, көп эле убакыт. Ошондуктан андан ары дагы өсүш керек деген ойдо ушундай чечимге келдик. Жок, 2013 жылдан баштап 2016 жылга чейин ошо күттүң бир кыз менен сүйлөшчүмүн да, 3 жыл отношения бөлүнгөн. Ооба. Жолдорубуз экиге бөлүнүп кетти. Анан ошондо чыккандыр болчу да бул. Уктуу уккан жокпу, түшүндүү түшүнгөн жокпу? Кандай эле жокпу билбейм, мен балким уккандыр. Байланыш жокпу? Байланыш жок, байланыш үзүлгөн. А балким угуп, түшүнүп, сезип 2-3 жылдан келсе
Мен сага келдим, келдим, келдим ай. Жашоодо ар кандай болор эт да, көрө жатабыз кандай болот. Э? Ооба. Жакшы жөн. Кеттик анда эмесе достор. Жөнү гитара менен чертип берет достор, сизге чумак. Забывая куда, неприятно, что ты так. А где мне угадать причину явлений? Следую тенью улицы, влюбленной в тебя. Тут и там оживление и суета. В этом мире что-то не так, в нем какой-то волшебный уют. Тут и там, расставляя мечты по местам, применяет твоя красота. Я его больше не узнаю. Колчалар, достор, колчалар тут и там. О, яхшылап колчалап койгула. Колчалап кой. Ошентип, нон-стоп дуэтин контракты бүттү, келишим бүттү. Барыңар ыраазысыңар. Ооба. Бир эле Макс жаман болду ушинте. Эмнеге? Эми идеасы келди. Ар бирибиздин эле, ар бирибиздин эле мындай сезимдер болду албетте, ыйлагысы келип. Анткени чын эле көнүп каласың адамдарга, анан кийин ушундай мындай жашоого, кандай болбосо дагы алдыга умтулуш керек. Албетте туура чечим деп ойлойм. Ошон камерага карап туруп максатка айтып койсо. Ыйлама деппи? Эмеден кийин ушу жаңы жылдарда чалган мага. Эки жолугайынчы деп ичине бошобойт элем десем. Кандай кылам деп жаман да ыйлагансызып айтып берген да ушинтип ушинтип бүт кылабы нонстоп депчи. Ой, чын эле менде ишинип алгам да мынтип ушинтип чалдыбы деп. Күттүм ай чыгармасы, Кудай буюрса жакшы, жогоруда айткандай эле хит чыгарма. Анан жакында эле тиги казакстандык ырчы Кайрат Нуртас дагы интернетке жүктөдү. Ооба, интернетке жүктөп казакча версиясын чыгарып койду. Бул негизи мындай эмне айтып берчи ошо? Мындай болгон айтып берейин. Баарына эле кызык болуп атса керек. Бул суроо аябай актуалдуу суроо болуп атат. Бул чыккандан кийин, бир айдан кийин Казакстандан ошо Кайрат Нуртастын директору чалган. Ушундай бизге ушулар жакты, бизге ырдаганга уруксат бересизби казакча ырдаганга депчи. Ооба. Мен айткам, булар жаңы эле чыкты, бул жакта өзүм кичине раскрутка кылышым керек, кирип чыгарышым керек, анан кийин ойлонуп көрөйүн деп айткам да. Ооба же жок деп мындай так жооп берген эмесмин да, ойлонуп көрөм дегем. Анан макул, анан ждем ответа деп калышкан да. Ооба. Анан өткөндө ойгонуп инстаграмга кирсем эле ушундай бум болуп кетиптир. Кайраттын видеосу чыгып кетиптир. Анан буга деле каршы эмесмин, Кайраттын баягы талантын аябай сыйлайбыз. Жайым кандай, ал уруксат жок эле кыз берүү? Жок, уруксат жок эмес, уруксат мен бердим добровольно эле, просто ладно ой деп эле. Жок, негизи анан сатса деле болот да, анан эмнеси бар экен жөн? Сатса деле болот, бирок эми жөн эле кийин кийин мындай условия менен да, кийин балким чыгармачылыкта чогуу иштешип калабыз. Ал мен концерт койсом Кайратты чакырып концерт менен конок катары, ал концерт койсо мен Казакстан Нарпан концертине көзү ушулорду дуэт ырдайбыз да. Так, песня для тебя, э? Поехали. Чолпон Талипбек менен чогуу билейбиби? Андай эсэмес чыгарып. Слышишь этот самый модный звук? Самый модный звук, самый модный звук. Он звучит везде, и там, и тут. Про
просто там и тут. Просто реально там и тут. Не будь занудой и грузом, ты для своих друзей. Подай себе океан эмоций, эй, я. Ведь это трек для тебя и для твоих людей. Звучит в режиме нон-стоп, в режиме день и ночь. А с неба даже падают звезды, когда в танце ты и я. А с неба даже падают звезды, эта песня для тебя. Эй, Жолпон, дагы бир суроо. Убагында силер группа болуп чыкканда, кээ күйөрмандар силерди кыз жигит деп ойлочу да. Балким жазышчы кыз жигитсиңерби, может качан үйлөнөсүңөр и так далее. Бара-бара убакыт өттү, келишим бүттү. Максат өзүнүн сүйүүсүн айта баштады ачык айтып. Сиздики кандай болот? Чын эле кыз жигитсиңерби деген суроо эң популярдуу болчу. Бүт жерге интервьюга келсең дагы сурашчы. Биз ар дайым айтчубуз. Ооба. Ар дайым эле айтып кетчек, 8 жыл бою жок, биз бир гана кесиптештербиз, досторбуз, бирок ортобузда сүйүү бул болгону чыгармачылыкка болгон сүйүү деп. Достук, э? Достук. Албетте. А достук бара-бара? Достук чыгармачылыкка айланат. Чыгармачылык достукка айланат. Достук бара-бара контракт бүтөт деп койсоң. Кайсар? Love Yourself. Love Yourself. Ким айтат? Джастин Бибер. А, Джастин Бибер. Мен азыр Омар болсо, а демек да. Кеттик мына. Омар артында отуралы. Justin. For that times that you ain't in my parade. All that crowd you getting using my name. Think you broke my heart of your forgetfulness sake. Think I'm crying all my over lying. I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still have it on. But you still hit my phone up. Maybe I'll be moving on, and I think you should be something I don't want to hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes a baby one. And I never liked to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. And now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, baby, you should go love yourself. And if you think that I'm still holding on, something you should go love yourself. Переход. Башка чармабызды чолду. Что? Эчер. Love you can hurt sometimes, but is the only thing. Кантип нон-стоп болгон? Нон-стопко дагы чоң кастинг болгон бүткүл Кыргызстан боюнча. Бул окуяны көп эле айтып берген көп интервьюларда. Менин анкетам жоголуп калган, мени экинчи турга чакырбай калышкан. Бирок биринчи тур өткөндө мага айтышканда, сен өттүң деп проекттесиң. Анан кийин баары башталганда сага чалабыз деп эч ким чалбай койгон мага. Радиодон угуп калдым, бүгүн катышуучулар, өткөн катышуучулар келет дегенде мен паника баарына чалып баштадым. Кандайча мени чакырышкан жок дегенде Элиза Кинбаева иштеп жүрчү анда. Элизаже, анда сен өтпөй калдың дегенде мен жок, мен өткөм, анкетамды жоготуп алдыңар го, издегиле деп кайра-кайра чалып, анан кийин ошондо менин алгачкы продюсерим Алексей Сидоров, ошол радионун директору, ал мындай кызыгып калыптыр да, кандайча кыз экен, чакырып көрчү, канча жок десек деле жок өткөнмүн деп айтып атат, келип көрсүн деп. Анан кийин келгенде ырдатышты, анан кийин тиги топко кошуп коюшту.
да роли. Ошентип кастингте өттү, кастингте абдан сонун болгон. Биринчи жолу чоң сахнага чыгуу, мындай унутулгус көзүрмемдер албетте. Ошондо Урмат Усенов байкебиз бизге нон-стоп деген ырдырда жазып берген. Биз максат экөөбүз бир командада болуп калганбыз. Ошол ыр менен тушообуз кезилди. Анан кийин бизге сунуш түштү, экөөңөр жакшы көрүнөт экенсиңер дуэт катары, иштешип көрөбүз, иштешип көрөлү дегенде биз дароле макулдугубузду бергенбиз. Чолпон Талипбектин келечектеги жигити, Кудай буюрса күйөөсү кандай сапаттарга ээ болушу керек? Эң жакшы түгөйлөр бул достуктан башталган түгөйлөр. Эң биринчи ирет дос болуш керек, дос болуш керек. Жок, жок, жок. Эң биринчи дос болуш керек. Анан кийин албетте ал адам менен сырдаша алсаң, ал адам менен сүйлөшө алсаң, албетте жакшы деп ойлойм. Мен ушундай деп кыялданам. Анан кийин албетте мени колдош керек. Мага печенье демесин. Албетте өз сөзүнө турган мороженое алып берем дедиби, алып бериш керек. Печенье алып берем дедиби, ак көңүл адамдар жакшы, эң негизгиси жакшы адам болуш керек. Анан кийин болуш керекпи? Антип айта албайм, бирок жылдыздуу болуш керек го. Жылдыздуу болуш керек. Жылдызбек деген Чолпон деле бул жылдыз деп турабы? Чолпон жылдыз. Чолпон жылдыз. Так, поехали. Көйрөм жигит. Чолпон Талипбек. Автокараоке. Эрмек Нурбаев. Спасибо огромное. Чолпонду голосу артыш. Диджей. Жаныма келсем, кылчайып карабайм. Сүйкүндү сөзүңдү сүйүп санабайм. Алдыңдан чыксам, адашып жолуңдан. Алдахым келип, кармабай колумдан. Бир жигит жолум тороду бастырбай, сүйүүсүн арнап мага сөз айтырбай. Кыз кызым айтты досумдун жоругун, анда жүрүптүр эшигин каттылай. Көйрөм бүгүн бүгүн эме бай кадын. Бул жерде би жигит билешкен керек, кыз билешкен да жигиттер да. Алдагым келип кармаба колумдан, алдыма чыкта жигит адашып жолуна. Качастың маха каттасы толтура, сүйлөшөлүп деп чанаша отура. Катаңды оңдоп кадырлуу болугу, түшкүндө келбеч айтандын колуна. Жаныма келсең кылчайып карабайм, сүйкүндү сөзүңдү сүйүп санабайм. Алдымдан чыксаң адашып жолумдан, алдагым келип кармаба колумдан. Нет, мен тукпадым го. I had my doubts.
I wish this will be over now, but I know I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you're talking about. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. Бою канча болуш керек? Ушундай эле э? Заказ кылганда эле сурайсыз го азыр. Баарын киргизип анан кийин мынасыга. Астал тура жигит көрөлү чакырды. Анан ошо четте кылып атасыз. Азыр прям 1.67 сантиметрде балдар мында турат да. Белгисин чыгарасыз. Жакшы көрүнөт го мындай. Кыз жанында мындай кичинекей кыздай көрүнсөм, арык көрүнсөм деп айтышат кыздар керек. Семиз бала керек экен. Жок, семиз эмес. Мындай спортко кызыккан. Спортко кызыккан, бирок барбайт. Кызык эле жок, мен кызыгам. Жок, активдүү адамдар жагат. Лыжа тепкен, дайвинг деген нерсе, парашют менен секирген сонун го? Дайвинг дедиң сразу. Кыжовска кыскарып кетти. Келер. Сен бою канча? Сыр болбосун. 65. 65. Менден жөн эле 65 сантиметр. Метри жок. Обычно. Сиз көбөшүк экениңизди далилдеп эле жатасыз да, жөнөтөм бир. Болчу турбайсыз кичине. Аллага шүкүрчүсүзчү. Ой, ал туура эмес деп ойлойм, албетте. Бирок идеалдуу болобу аллага шүкүр. Ой, жок, андай какта мен билем идеалдуу экенин. Ошол учурда эле кетем да. Албетте. Жолдо барасыз деле. Жок, кой бергиле, менин жигитим бар, тияк биякта кетип атасың да. Анан тиги жигитти көрдүм. Ал жигит жана сен айткан эле бүт барына ушундай эле лыжа. Жок, менин айткандай жигит аллага чуга барбайт менин оюмча. Албетте, маданияттуу болуш керек да. А маданияттуу аллага чыкчачы. Андай маданияттуу адам отурубуз. Жок. Ала качпайт. Менин оюмча ала качуу бул мырзаларга жарашпайт. Ошондой. А вдруг судьба? Элестетип көрөлү, элестетип көрөлү. Ала качты, жолпо. Жок, антпеңизчи. Элестетпей деле коюлчу. Бул жаман нерсе да. Жаман. Неге жаман нерсе? Жаман нерсе. Көп үй бүлөлөр ушунча жаралган да. Жок, менин оюмча бул жаман нерсе. Өзүнүн аты Мария деп аталат. Мариябы? Мария деген кызга бүтүп жүргөн кызың ба Мария? Жок. Башка. Жөн гана ыр. Обону Бек Исмаиловго тандык, экөөбүз жазганбыз. Ким керди ошондо Марияңар эле? Бектики алерсиңчи. Чирети жок. Ошо. Анда куда барайын? Мария. Мен сени жүрөктүн дайыма. Сен өзүң болсоң жанымда. Бар болуп менин багыма. Мария. Ал сүйүүсүн болунда дагы. Көрүн келет миң жолу. Өмүрүмдүн жолунда. Менин кыямымдан кетпек
2 4 да. Жакшы, жакшы. Браво. Өзүн мисалы көлөр барсаңчы. Той эси Мария болсо, Мария деп жазсаң болот, браво. Ооба. Той эси Дарио, Дария деп. Спасибо, спасибо. Ватаңыз дерimiz биз аттаналы. Жол узак. Менин күлүгүмдө минип кет. Баткам. Жорго дайын болду. Кайка? Үйгө. Алайга. Ошол Джонни, рахмат, э? Кыска нуска интервью кылдык болушунча. Сизге рахмат. Сага чыгармачылык ийгилик каалайм. Рахмат. Ошол анан чакан биздин үмүттөштүрдүн белектер бар, ошолорду кабыл алып кой. Бул Береке соода маркасынан лапша, кесме, кыргыз кесмеси түшүндүрөт. Үйгө барып, ийиште лапша. Жакшы. Мен эмне нерсе жагат. Өзүм камырды жакшы көрөм негизи ала. Камыр. Жорго такси биздин өнөктөш. Аэропортко такай чыгып турасың, аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Ооба. Эмкиде Ош барасың же Москва барасың, аэропортко чейин бекер жол жүрүү. Лапша жеп туруп анан сразу аэропортко да? Смело. Анан LMNOP деген бутик, бул кайрадан эле биздин өнөктөш. Бул сага Джонни. Барып туруп бутикке калага бут кийди акысыз кийип кетерсиң. Рахмат. Бекерби? Бекер. Чын жүрөктөн сонун Джонни үчүн деп тандап алсаң болот. И эми дагылы Арно соода маркасы, Арно деген бул балким билесиң, жылдыздар жаныңыздарда, жылдыздар видео куттуктоо менен куттуктайт. Окуп айтпасам силер да барсыңар. Чогулуп келсе, бирок жалгыз жалгыздан бул сага себептен бул купон жардамы менен сени Айбек Замиров акысыз куттуктайт. Айбек Замиров. Так, анда кыргызды жигиттер деп эле давай. Ал жол жаралды чарба. Бул ырды мен мектепте окуп жүргөндө жакшы көрүп ырдачымын. Анан кийин бир мурунку чарбабы? Ооба, мурунку чарба. Алага чарбабы. Сөзсүз Клара Алибекова. Клара Алибекова ырдачы. Ошонун жаңыча варианты. Жаңыча варианты. Чувар гымбаттарар ишкере Азанатыу, азанатыу, азанатыу Азаматтар намыска бе Шандай жаныу алышып Шамал менен жарышып Жүзүн сүртүп болутка Жүрөгү оттан иси Ала тону бел кылы Ата журту дин кылы Акылысын камчылап,